Салам, достор! Мен сиздерге азыр Пепси деген жаңы платформаны тааныштырып өтмөкчүмүн. Бул жерде кирип, регистрация болуп алабыз. Биринчи электронный почта жана пароль жазып эле киребиз, аябай жөнөкөй, катталуу жолдору. Анан киргенден кийин өзүңүздөр көргөндөй, бул жерде дароо эле VIP деген бөлүмдү байкасак болот: VIP 1, VIP 2, VIP 3, VIP 4. Мен дайыма эле айтып келем, эгерде VIP тарифтер бар болгон болсо, бул сайттар одноразовый сайт болот, риск аябай жогору. Мындай сайттарга акча салып, инвестиция кылыштын кереги жок. Көбүнчө ушул перезарядка дегенди басканда бизге бул жерде TRC20 же болбосо BEP20 сетинде депозит жасоо сунушталат. Мына, каалаган бир адреске же Трон адрес берет, ушул адреске депозит жасап, бул жерден VIP тарифтердин бирин сатып алабыз да. Бирок кайсы тарифти албаңыз, баары бир бир эки жолу чыгып калган күндөрү чыкпай, акчаңыз акталбай калышы мүмкүн толук түрдө. Мындай сайттар азыркы учурда аябай байма бай чыгып келүүдө, ошондуктан алданып калгандан абайлаңыздар. Эгерде VIP ала турган болсок, бул жакта заданияны аткарабыз. Задача деген жерден завершить деген баскычты басабыз, ошондо бизде задание аткарылып, мен азыр VIP 2 тарифин алгандыктан, 2,4 доллар прибыль берет экен. Эми ошол берген прибыльди бул жерден чыгарып кетсек болот. Эгерде BEP20 түрүндө чыгара турган болсок, 0,5тен баштап чыгарсак болот экен. TRC20ныкы 2,4 доллардан баштап чыгарсак болот экен. Так, азыр мындай кылалы: бул жерге 2.40 деп жазабыз, бул жерге паролубуз, катталгандагы пароль жазабыз, бул жерге адрес жазабыз. Адрести биржалардан алып койсоңор болот. Мисалы, Binanceтан ала турган болсок, BEP20 USDT алабыз адрести. Так, алып туруп, бул жерге коебуз, анан кийин подтверждать деген баскычты басабыз. Без комиссия чыгат экен, азыр бир эки мүнөттө түшсө керек менимче, күтөлү. Кайсы тарифти алсак, мындай болуп ключтөн чыгып калат. Команда деген жерден реферальный программасы бар. Бул жерге кире турган болсок, реферальный ссылкабызды берет. Биринчи линияга 13%, экинчи линияга 2, үчүнчү линияга 1% берет экен. Ал эми бул жерден служба поддержкага кайрылсак болот, неме, канал группаларына кошулсак болот. Мынакей, 2,4 доллар уже келип түштү. Жана айтып кеткендей эле, бул бир түшүп, эки түшүп, анан калган күндөрү түшпөй калышы мүмкүн. Дагы акча сал же болбосо да деп, досторуң катта деген талаптарды коюшат. Мынакей, акчабыз подтверждение болду.